Ассалому алейкум, урматтуу Чабарман каналынын көрүүчүлөрү, биздин каналдын катталуучулары! Саламатсыздарбы, амансыздарбы? Мен бүгүн Баткен шаарындагы борбордук базарда, көчөлөрдө жүрөм. Бул чыгарылышта сиздерге чөптөрдүн баасыны, Баткен шаарында сатылып жаткан көмүрдүн баасыны, баарын бир бирден сиздерге көрсөтүп берүүнү аракет кылабыз. Бүгүн күнгө ишемби, 11-сентябрь, жума нары ишемби күнү Баткен шаарында базар күн болот, жалпы базар болот. Бул базарда чыккан могул жерде атайын чөптөр сатып атыр, азыр сурап көрөбүз. О, мына пресстер, караңыздар, той издеп жатсаңыздар, ушул акеге дагы келсеңиздер болот экен. Азыр сурайбыз. Салам алейкум, шеф, кандайсыз, жакшысызбы? Канчадан болду пресстер? Саман 250. Беде прессиңиз мыналар 400 да булар, э? Саман пресс 250, э, 250 сом. Беде прессти 400 сом дейт, туугандар. Ал эми мына көрсөңүздөр көлөмүн, саман пресс болсо 250 сомдон дейт. Так, сизде көппү, аке? Ооба. Көп. Эгер бүгүн сатып болсоңуз, кийин сизге заказ берсе, көп алчу болсо дагы бар, э? Ооба, бар. Так, телефонуңуз кандай, айтыңчы? 0772. 0772. 41 13. Канча, канча? Ассалому алейкум. Жакшысың? 72 61 41 13. Телефону 772 61 41 13, ошол номер аркылуу байланышып, эгер көп алчу болсоңуздар дагы, бул акемде бар экен. Мынакей, көрдүңүздөр, саман пресс 250, ал эми беде пресс 400 сом. Мынабуларчы, булар дагы саман пресске киреби? Жок, бул бажики, башка. Бажики. Бул канча, бул? 300. Бажики дейт, 300 сом экен. Мына пресстер, көрдүңүздөр, бажики 300 сом. Жакшы, улантабыз. Бүгүн ушундай, туугандар, жолдун боюна чыгып калыптыр. Бул жерде дагы мынакей саман пресс. Азыр тоютка чөп издеген адамдар, урматтуу көрүүчүлөр, саман пресс бул кимден экен, билбейсизби? Жакшылап тарткын буларды, баасын түшүр. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, бул дагы ушу 250 сом болсо керек. Тилекке каршы, азыр эси жок экен. Көп алчу болсоңуздар, мына ушул телефон аркылуу чалып байланышсаңыздар болот. Улантабыз. Чөп серап экен, туугандар, мына көп чыгып тур. Так, могул жерде мына пресс. Салам алейкум, шеф, кандайсыз? Канчадан прессиңиз? Беде пресспи? Ооба, беде пресс. 400 сом, а? Беде пресси, караңыздар, туугандар, көлөмү жакшы эле. Пресстин баасы 400 сом. Азыр бул жерде элдер келип соода кылып атышат 400 сомдон. Эгер көп алчу болсо, түшүп бересизби? Арзандап беребиз. Так, телефонду айтыңызчы, сизде көп да, э? Жок, меники болгону ушул азырынча. Болгону ушулбу? Телефонду айтып коеюн, эми издеп, бүгүн сатылбай калса, туугандар чалышы мүмкүн. 0779. 0779. 42. 42. 24 24. 42 24 24, э? Мына, урматтуу көрүүчүлөр, беде прессте көп алам десеңдер, ушул аке менен дагы телефон аркылуу байланышып көрүңүздөр. Баасыны 400 сомдон дейт. Бул, урматтуу көрүүчүлөр, Баткендеги тойдун баасы. Жолдун бул тарабында атайын базар бар, азыр кирип көрөбүз. Бул жакта сүлүктүнүн көмүрү, ошондой эле азыркы тойтка керектүү чөптөр, бүт баарыны сатып жатышат. Азыр кирип баасыны сурап билебиз, сиздер менен чогуу киребиз. Так. Мурда мына ушул жер биримдик базары деп ачылган болчу, кийим кечек сатчу эле. Бирок азыр ушундай той сата турган, көмүр сата турган базарга айланды. Бир убакта тамеки базарда болуп жүрдү, бирок тамеки базардан азыркы учурда жылып кеткен. Мына, туугандар, кыштын камыны күздө көр дейт. Азыр мына көмүрдүн баары келиптир, бааларын сурап билебиз. Салам алейкум, кандайсыздар? Так, бул жерде пресс бар экен, саман пресс дейт. Пресс канча экен, билбейсиздерби? 380 сомбу? Сизге караштуубу? Эгер көп алчу болсо, сизде барбы, таап бере аласызбы? Мына телефонуңуз иштейт да, жакшы. 380 сом дейт, туугандар. Мына 774 40 45 61 номер аркылуу чалсаңыздар, саман пресс, беде прессти дагы сурап көрсөңүздөр болот. Ал жерде, туугандар, КамАЗда толтура көмүр келиптир, сүлүктүү көмүр. Мына телефону, заказ бергендер. Көмүр сизденби, шеф? Сиздики кайсы, мына ушулбу, сүлүктүүбү? Сүлүктүү. Канча болуп калды? 7 сом, 6,5 сом. 6,5 сом килограммга, э? 6,5 сом, 7 сом. Кандай, 6,5 сомго майдараак болуп калабы? Орешкасы 6,5, анан ириги неме, 7 сом. Орешкасы 6,5 сом, ириктери 7 сом, а чоңдору, э? Телефон номерди хам жазып алгыла. Мынау номерби? Бул дагы башка, бул фортердики башка. Так, сиздикин айтыңчы. 77 менен 63 63 43. 63 63 43, э? Ошка хам бар. 501 менен 501 11 17 18. 11 17 18. Доставкаңыз барбы? Доставка бар, мына ушу Баткен, Кызыл Бел. Баткен районунун ичинде. Баткен. Районун ичинде. Эгер көп ала турган болсо, ошондо тоннага 7000 сом болуп калат экен, э? Жакшы. Орешкасы 6,5. Так, эми, шеф, мындай да, биздин каналды бир эле Баткен эмес, бүтүн Кыргызстан боюнча көрөт. Эми сизден бир эки суроо да. Бул сүлөтүнүн көмүрүнүн башка көмүрдөн айырмасы кандай? Мисалы үчүн, таш көмүрдүн көмүрүнүн кандай айырмасы бар? Кара кечеңкинин айырмасы кандай? Айырмасы энди булдуку мемеси жакшы да, сапатычы. Сапаты жакшы. Чогуу мемеге турат да, узакка турат. Узакка турат, э? Былтыркыга салыштырмалуу быйыл кандай баасы? Быйыл былтыркыдан караганда 1 сом, 2 сом кымбат. Кымбатыраакпы? Кымбатыраак. Былтыры мындан арзаныраак болгон, э? Былтыры арзан болгон, быйыл кымбат. Бар жогу эле кымбатчылык экен дагы, быйыл түшпөдү цена. Жакшы. Так, мына Самаркандектин көмүрүн дагы алып келесиздерби? Самаркандектики 200 сом болуп атат. 200 сом, бир мешок. Бир мешок. Бир мешок 200 сом, э? Демек, сүлүктүнүн көмүрү Кыргызстанда эң алдыңкы көмүр десек да болот экен, э? Жакшы. Мынакей, туугандар, сүлүктүнүн көмүрүн көрдүңүздөр. 6 сом, 6,5 сом, 7 сомдон болуп жатат килограммга. Мына жакта дагы көмүрдүн түрү бар экен. Мынакей. Мына. Ушул сүлүктүнүн көмүрү болсо керек. Сүлүктү көмүрү экен. Чоң болуп турат мына. Чоткалыга бир ай болду. Салам алейкум. Сүлүктүн көмүрү? Сүлүктүн көмүрү. Канча болуп калды? 6,5, 7 дейт. 6,5 сом орешка. Кана? О, мына. Эми болсо ала портерди коюп тартып сурап чыкты. Мынакей, туугандар, сүлүктүнүн көмүрү ушундай болот. Баасы жанагындай эле уктуңуздар, 6,5 сом, 7 сом баары бирдей эле экен. 6,5 сом бул орешкасы, 7 сомдору чоң-чоңдорун 7 сомдон алсаңыздар болот. Жакшы. Шаарда доставка бар сиздерде, көп алгандарга район боюнча. Бул жагы Кара Булак, Бузадырга чейин, э? Бул жерге жеткирип бересиздер, э? Жакшы. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, бул жакта дагы пресстер бар экен. Аларды да бир сурап коелу. Так, мыналардын азырынча ээси жок окшойт. Мен мына ушул КамАЗда турганды көрөйүнчү. Чөп кимден болду, чөп? Ана, беде пресс. 400 сом дейт, туугандар. Кенен толтура. Сиз каалашынча алсаңыз болот экен. Так, телефонну 772 61 41 13 дейт. Беде пресс 400 сом. Көп алса арзаныраак кылып берсе керек. Сиздерде кандай, башка областта көрүп жаткандар? Чөптүн баасы кандай? Биздин Баткендеги бааны уктуңуздар, мына ушундай. Айырмасы кандай болуп атыр? Комментарийге калтырсаңыздар болот. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, саман пресстер дагы чыккан. Саман пресстин баасы 250 сомдон экен, туугандар, 250 сомдон көп экен. Так, телефону 772 61 41 13 номери аркылуу байланышып, көп саман пресс алам десеңиздер, байланышып көрсөңүздөр болот. Так, мен бүтүп калдым, туугандар, айланып бүтүп калдым базарды. Чабарман каналы менен бирге болуңуздар. Сиздерге бул маалымат канчалык макул келген болсо, сиз деп жаткан көмүрдүн, самандын бааларыны бул чыгарылышта көрсөттүк. Оюңузду комментарийге билдирип кетсеңиздер болот. Көрүшкөнчө.